кошулган. Эң негизгиси кызык нерсе бул 2020-жылы 24 августтан баштаганбыз бул ишти. Ошондон бери көптөгөн кайрымдуулар түшкөн биздин атыбызга. Кыргызстан боюнча 700 миңден ашык кредит алган жарандар бар. Алардын ичинен Улуттук банктын айтуусу боюнча 81 миллиард сомду кредит алгандардын жардам катары бөлгөнбүз дейт да. Ошону эсептеп көрсөк 200 миңден ашык кишинин кредиттери мындай айтканда жардам берилген экен. Ошону эсептеп көрсөк Кыргызстан боюнча 700 миң киши болсо кредит алган. 200 миң болгондо почти жарым болуп калмак да. Ошол деген белгиси болот да. Эмне үчүн карапайым элге коротулган акчаны мындай айтканда секрет кылып атышат да Улуттук банк. Ошону карапайым эл өздөрү да ар бирибизден талап кылып, ошону бизге деген отчетун бериш керек. Бул мындай айтканда 81 миллиардты мындай эле бир сааттык, бир күндүк нерсени эле жеп коюшкан. Биз билген